Мына биздин, туугандар, биздин мына бүгүнкү күндөгү мына биздин границабыз, мына биздин границабыз мына ушу менен бүтөт. А бирок 1956-жылы 26-июнда общее собрание членов совхоз артели 1 мая Первомайского сельсовета Ала-Букинского района Джалал-Абадской области Кыргызской ССР, состоявший 26 июня 1956 года, на собрании присутствовали такой-то 642 человека, деп туруп, мобул жерде повестка дня о ходатайство перед Советом министров Кыргызской ССР передачи, угуп турасыңар, Узбекской ССР 20 тысяч га постоянное пользование дейт. Ушинтип 1956-жылы 26-июнда ушул өзүңүздөр чечим чыгарып, өткүзүп берген экенсиңер. Бул биздин жогорку жактан, Кыргызстандан баардык маселелер чечилип, Совет министровдон, дагы кайсы бар эле, райисполком, облисполком, анан совет министровдон баары чечимдер чыгарып, өткүзүп берген экен. Өткүзүп бергенде мына бул участокду өткүзүп берген. Мына карагыла, мына участок, мына кызыл менен көрдүңөрбү? Мына ушул участок өткүзүп берилген. Эми ушул участок 19 200 деп атат, фактически 15 000 болуп атыптыр. Ушундан эми биз кайра 8000ди кайтарып алып атабыз компроваттын эсебинен, компроваттагы баягы аткарылбай калган шарттардын эсебинен. Ал кандай болушу мүмкүн? Булар айтып атат: мына 8000ди бул жерден бөлүп коебуз, мына 8000 деп атат же мына жерден бөлүп коебуз, 8000 деп атат. Биз айтабыз: жок, андай болбойт. Себеби мына Габас айлык тууганда угуп алат. Себеби бул жерде биздин айылдарыбыз жайгашкан, мына айылдарыбыз жайгашкан. Ушул айылдарыбызга бул жайыт болуш керек. Биз примерно, эми бул болжолдуу айтып коеюн да, ушундай көрсөткөн деп эртең ызы чуу болуп жүрбөгүлө, болжолдуу мына ушундай кылып туруп бөлсөк деген оюбуз бар. Мына ушундай кылып бөлсөк деген оюбуз бар же мындай кылып бөлөбүзбү, муну көрөбүз. Эми бөлсөк, ушул мына бул жерде жашаган айылдарга бул жайыттар болсун, жайыттар мобул жерде мал жайганга, караганга мына тоолор экен деп, ушинтип бөлсөк, элге бир шарт түзүлсө деп Ташкентте турганда ушул нерсени айттык. Так, мына ошондо айтканыбызда Назырбек Нарматович, Абдулат Абдыраимович, Абдулат Абдыраимович ушул жерден болосуз, каерде болосуз? Аксылык. Мына ушул жерде болот экен, мына баарын билет экен. Ушулар келип бөлүп берет. Эгерде туура эмес бөлсө же болбосо силерге көңүлүңөргө жакпаса, ушуларга даттанасыңар. Анан мен муну контролдоп, карап турам. Макулбу? Ушундай кыласыңар. Анан баягы аксакал айткандай, мунунун баардыгын, 19 200дү, эми ачык эле айтып коеюн, муну биз кайтарып ала алган жокпуз, күчүбүз жеткен жок. Ага көрсөтө турган документибиз да жок болчу. Так, мына ошон үчүн ушу 8000ге кайтканына ыраазы болойлу биринчиден. Себеби экинчиден, туугандар, бул дагы компроваттын эсебинен, имейте в виду, компроваттын эсебинен кайтып келип атат. Рахмат, ушуну картада көрсөтүп коеюн дедим эле. Рахмат.